Очень рад, что среди моих сторонников сегодня здесь есть представители и Оша, и Джалал-Абада, и Баткена, и Таласа, и Нарына, всех регионов. И даже вот очень много таласцев, которые как-то на меня обиделись. Я сказал, что в Таласе много потомков Абыкея Гövеша. Оказывается, на самом деле потомки Абыкея Гövеша со мной рядом ходили. Вот эти Сооронбаи, Мурмукулова со мной рядом ходили. Поэтому я хочу. Сурашып атат. Кандай? Кыргызчада айтып кетесизби? Талас менен Нарын маселесин дайыма сиз чыкканда көтөрүшөт да, ошол жерде мына комментарий. Эми, Мирбек, Нарын боюнча өзүң көргөнсүң, өзү чисто монтаж да. Бакиевдердин жасаган монтажы, ошондуктан азыр Бакиевдер абдан сүйүнүп, майрамдап атат. «Соке, рахмат», — деп, берки агында көтөрүп атат деп ойлоп атам. Ошондуктан мындай да. А талаштар жөнүндө минтип айтар элем. Чын эле мына азыр 100дөн ашык талаштык жигит жүрөт. Мен абдан толкунданып, ыраазы болуп атам. Анткени чын эле убагында айткам, Талашта Абыке Көбөштүн урпактары көп депчи. Андай деле бар, мына спикерден көрүп атасыңар да. Бирок негизги Абыке Көбөштүн урпактары жанымда жүрүптүр да, жармашып. Ошол эле Сооронбай, Мурмукулов баары жанымда жүрүптүр да атаңда. Ошондуктан кечирим сурайм. Мен кээ бирде чын эле балп этип айтып алам, эми ичимде эмне болсо, тышыма чыгып кетет да анысы. Анан баары эле таарына берет мага. Бирок эл деген тараза, мен ойлоп турам, талаштар кечирет. Шаршайбыз.